Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизге кайрылып кетет элек Балыкчы шаарындагы кары ата энелердин атынан. Жаштар көтөрүп жаткан могу энелик капиталды колдоп бериңиз, себеби балдардын келечеги биздин колубузда. А бирок биз карыдык, биздин балдардын ата энелери, келиндерибиз, кыздарыбыз, уулдарыбыз башка мамлекетте иштеп жүрүшөт көр оокаттын айынан. Алардын балдары кайда? Карыган ата энелеринин колунда калды, чоң ата, чоң энелердин, тайэне, таяталардын колунда калды. Бизге да карыганда тынчтык керек да. Биз коммунисттик убакта тарбияланганбыз. Биздикиндей тарбияны азыркы балдарга берүү кыйын, себеби заман башка. Ошондуктан булардын даже программасын түшүнбөйбүз. Өзүбүз түшүнбөсөк, кайсыны окутабыз балдарыбызга? Ошондуктан энелик капиталды колдоп бериңиз. Аз болсо дагы мигранттарыбыздын саны азаймак. Сыртка чыккан бизге да тынчтык керек, тынч жашагыбыз келет. Рахмат, алдын ала колдоп коюңуз.